О деңгиден банковский карточкага акчаны кантип которот, ошону айтып берейин. Так, мой О деген приложенияны басабыз. Басканда ушундай страница ачылат. Эң ылдый жагында О деңги деген кнопка турат, ошону басабыз. Так, мынакей көрдүңүздөрбү? Могу жерде мынакей 85 сом 78 тыйын деп жазылып турат да, могу жерде. 85 сом 78 тыйын деген бул баланс. Башкача айтканда, сиздер мисалы үчүн единица салганда, телефон номериңиздерге единица салганда ушу жерге келип түшөт да, мына баланс деген жерге келип түшөт да. Так, ал эми кошелек, О деңгинин кошелегу бул могу да, мына көрдүңүздөрбү? Ушул да, мына. Ошкан терминалынан О деңги деген кошелекке акча салганда, мына ушул жерге келип түшөт да. Так, буну түшүндүңүздөр. Так, эми биз бул жака акча салгандан кийин кайра ошол акчаны банковский карточкага кантип которобуз? Өзүбүздүн карточкабызга. Так, могу жерде мына переводы деп жазылып турат, могу жерде мына көрдүңүздөрбү? Ушул кнопканы басабыз, мына переводы дегенди. Так, переводы дегенди басканда мына ушундай страница ачылат. Так, ылдыйды көздөй которо берсеңиздер, мынакей ар кандай карточкаларга которсо болот да. Мисалы үчүн мынакей эл карт по номеру карты деп турат, мынакей эл карт по номеру карты деп турат, могу жерде. Ушуну басабыз. Баскандан кийин оң жакта эң жогору жагында суроо белгиси турат, бурчта. Ошону бассаңыздар, мына ылдый жакта чыгып калды. Эл картка биз которсок, ушул О деңги деген приложениядан акчаны эл картка которсок, анда комиссиясы 0,5% деп чыгып атат да. 0,5%. Мындайча айтканда, жарым процент да, бул ушундайчы. Жарым процент экен да комиссиясы. Ясно деген кнопканы басабыз. Артка чыгабыз. Так, эми ушул О деңгиден Optima банк пополнение карт виза дейт. Optima банктын виза картасын толуктасак, мына базайлы ушуну. Эми оң жакта жогору жагында суроо белгиси турат, ошону базайлы, мына. Көрдүңүздөрбү, мына комиссия сервиса 1% деп атат. Эгер ушул О деңгиден Optima банктын виза картасына акча которсоңуздар, анда комиссияга 1% кетет да. Көрдүңүздөрбү? Так, ясно деген кнопканы басабыз. Назад чыгабыз. Так, бизге канчалык комиссия арзан болсо ошончолук жакшы. Мынакей мына жерде М-банк деп турат, М-банк онлайн деп жазылып турат. Ошону басабыз. Басып туруп, биз М-банк оң жактагы эң жогору жагында суроо деген белги турат, ошону бассак, мына ылдый жагында 0,5% дейт. Башкача айтканда, М-банкка ушул О деңгиден акча которсок, жарым процент болот экен да комиссия. Ошол канча акча которуп атсаңыз, ошол акчанын жарым проценти комиссия болуп кетет да, жок болуп кетет. Так, ясно деген кнопканы басабыз. Назад чыгабыз. Мына мындай ылдый түшүп келе берсек, мына могу жерде эмне Бакай банк пополнение карт дейт. Бакай банктын карталарына акча которгондо кандай болот экен, ошону билели, мына. Ушуну базайлы. Так, оң жагында эң жогору жагында суроо белгиси турат, ошону басабыз. Мынакей ылдый жагында комиссия сервиса 0% дейт. О деңги деген приложениядан Бакай банктын карточкаларына акча которсок, комиссия кетпейт экен да, 0% экен да. Так, ясно деп басабыз.
Эми мен мына жерге өзүмдүн Бакай банктан мен эл карт сатып алгам. Ошол эл картты мен ушул жерге азыр жазам мынакей. Так, жаздым мынакей. Жазгандан кийин ушундай болуп калды. Мен так, оң жакта сменить деп көк тамга менен жазылып турат, сменить деп. Ошону басабыз. Басканда көрдүңүзбү, мынакей мына жерде выбрать деп атат. Единица турган кошелектон которосуңбу же тиги мындай баланста жана единица кылып салган жерден которосуңбу же тиги кошелектон которосуңбу же виза картадан которосуңбу деп сурап атат. Мен ушул оденги приложенияма өзүмдүн Мбанктагы виза деген карточкамды байлап койгом. Силер да байлап койсоңор болот. Ошол байлап койсоңор ушинтип виза деп ылдый жагына чыгып калат да. Ушинтип коюп сурап атат да, менен кайсыл акчадан Бакай банктын карточкасына акча которосуң, кайсыл жерден? Кошелектонбу же баланстанбы же виза картаданбы деп сурап атат. Мен баланстан котором, анткени кошелектө акча жок. Ошон үчүн ушул средства абонента деген жерде эле басып коем мына. Бастым. Эми канча сом которосуң деген жерге 20 сом деп коеюн. Так, продолжить дегенди басам. Так, мынакей комиссия жок дейт. Оплатить деген кнопканы басам. Мына выполнен деп эң өйдө жагында жазылып калды. 20 сом которулду, комиссия нет деп чыгып калды. Так, эми бул которгон акчаны котордук, ошол которулган акчанын квитанциясын каяктан көрөбүз? Мына посмотреть деп көк тамга менен жазылып турат оң жакта. Посмотреть, ошону басабыз. Мынакей квитанция көрдүңүздөрбү? Мынакей. Кайсыл карточкага котордуң, канча сом котордуң, комиссияга канча кетти, ошонун баары жазылып турат. Квитанциянын номери, чектин номери бүт бар жазылып турат. Сохранить в галерею дегенди бассаңар, галереяга мунун сүрөтү түшүп калат, скриншот болуп. Ал эми бирөөгө жөнөткүңөр келсе, мына отправить деген кнопканы басасыңар, мына көк тамга менен жазылып турат. Разрешить. WhatsApp'ты басабыз. Так, эми азыр мен өзүмдүн дагы бир WhatsApp номерим бар, ошого жөнөтөм. Так, отправить кылабыз. Мынакей WhatsApp аркылуу ушинтип квитанцияны жөнөтүп койсо болот. Ушуну бассаңыздар, мына квитанцияны бассаңыздар, монтип квитанция ачылып калат. Мынакей канча сом кетти, бар жазылып турат. Бул квитанцияны принтерден мындай чыгарып алсаңыздар да болот, кагазга, жанагындай А4 деген кагазга принтер аркылуу чыгарып алсаңыздар болот да. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.